Ассалому алейкум. Мына бул биринчи партиядан бирөө калган. Бул деле негизи жаңы келгенде жанагы алдыңкы видеодо көрсөттүм го, ошолордой эле болчу. Анан бирок данный момент азыр мунун бою 1,40тан бийигирээк, 1,40тан бийигирээк, семиз, өстү, чоңойду, кудайга шүгүр. Муну ошо 3 ай толук кылып кармайын деп атам. Мунун аты Атаман. Бул деген берки өзүнүн партиясындагы баарын төккүлөчү лидер болчу да. Ошо бул деле жаңы келгенде жанагылардай болчу. Анан эң жакшы результатты ушул көргөздү да. Анан мунун башкаларын сатканда муну алып калдым. Муну толук 3 ай кылып, кудай буюрса, соомго же өзүнүн эси чыгып калары мүмкүн.